Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Бул жерденчи отравление болот да, айтты, айтпады дебегиле. Бир жуманын ичинде аткарат. Кухнянын бул тарабында ремонт жүрүп атса, же анда тамак жасап бере бересиңер элдерге. Ошондо бир жумадан кийин бул жака келесиздер. Мына убада берип атышат, начальнигине да баардык убада берип атышат. Биздин максат ушинтип таза иштемек. Кудай буюрса, биздин эмгегибиз ишке ашты, жанагы кылып аткан нерселерибиздин баарына аягына чыктык деп ишенем. Санэпидемстанцияны иштеттик, мэрияны иштеттик, даже те прокуратурадан бери иштеттик. Ушундай, достор, ишкерлер, таза иштегиле. Кайра келип кылган эмес турбайсыңарбы? А биякты эмне, ремонт кылам деп убада берип туруп, анан кайра кылбай атасыңар? Жок, ким болосуз сиз биякта? Клиент. Клиент. Клиент болсоңуз, биякта эмне кылып атасыз? Регистраторун издеп кирдим. Анан? Анан жок экен. Тиякта качып атышат администраторлор. Акча түшүп аткандан кийин эң биринчи очередь ошол ашканаңарды оңдоп алгыла да. Ошол жерде Ал жерде ким отурганын көрбөдүм да. Байке, баягыда эле түшүндүрүп бердим эле го сизге. Анан ошого жараша бул жерди жасап албайсыңарбы? Ушул ылдый жагы да. Мусор бул жер. Үчүнчү ирет келип аткан мезгилибиз. Ошол эле ойдон, достор, бизге убада бергенсиңер, кана кылганар. Салам алейкум. Кандайсыңар? Жакшы. Кайра келдик. Эмне, оңолдуңарбы? Ремонт кылдыңарбы? Нормально. А эмне айтпайсыңар? Салам алейкум. Кандайсыз, байке? Кайра келдик. Ден соолугуңуз кандай? Жакшыбы? Эмне, ремонт кылдыңарбы? Иә. Силерге айткам, кайра келем деп. Кылган эмес турбайсыңарбы? Саламатсыздарбы? Эмне, сахар берүүсү Умардадан. Ремонт кылып атасыңарбы? Мойка тырчы, баягы эле ойдон экен, достор. Эмнени жазанар? Тетиги жерлердиби? Ол жерди жаап койдуңарбы? Бияк тартпай. Өткөндөгү мына капкара болуп турган жерлер азыр мындай кылып коюшуптур, жаап тетиги жер тартсаң. Бирок ар жагында кирлер баягы эле ойдон да, полностью. Биякты тарт. Холодильниктин алдын тартпайчы. Баягы мен менен чогуу санэпидемстанцияга келбеди беле? Андан кийин келиштиби? Эмне дешти? Келип текшерип кетишти да. Эмне дешти анан? Иә. Тазалык карагыла деди. Тазалык карагыла деп туруп эле кетип калдыбы? Өтүп кетерчи. Ассалому алейкум. Жок, биягыңар бул жер таза болчу, мурун элечи бул жер. А биякты эмне, ремонт кылам деп убада берип туруп, анан кайра кылбай атасыңар, э? Иә, байке. Администратор каякта? Туугандар, мына бул таразанын эле кебетесин карап койгула. Ушул жерден баштап эле мына бул жерлерди эле тартып көрсөтүп кой. Мына могу таразалардын эле кебетелерин карагыла, бул жерлер. Ушул жерден айткам, айтты, айтпады дебегиле, бир күнү бир отравление болот депчи. Могуларды тартып кой, могу жерден баштап. Чымындарды. Тиги могу поддондордун кебетелерин карагыла, могуларды. Могуларды карагыла. Кечирим сурайм, перчаткам жок. Полностью эле баягы эле бойдо. Телефон отурат. Булар эми жөн эле да, эми муну айтпай эле коеюн. Ушул жерден чыккандан кийин эле биягы открытый эле турат. Андан кийин эле мына могул жерлердин баарын көрсөтүп кой. Биздин уже көрүүчүлөрүбүзгө баары эле понятно и ясно. Биягы мусор ошол эле бойдон да. Администратор каякта? Чакырып коебуз. Иә. Чакырып коюңузчу. Администратор сизби? Кана администратор? Иә. Каякта жок? Жана жүрүшпөдү беле? Ол жерден баштап эле барлап карагыла. Санэпидемстанция баягы убада берген бизге. Бир жумадан кийин өздөрү апарып көргөзөт, фото, видео съемкасы менен необходимость болсо келип карап кетебиз. Эч нерсе кылышпаптыр да. Көрсөң, азыр бул жерден бул чоң эле кафе экен да, э? Ондан ары көздөй биягы да бар турбайбы? Биягы да бар экен. Бияктан ар жака да чыгып кетет экен. А жок, аркы бетинде экен, достор. Азыр силерге көрсөтүп коеюн деп атам да. Ай, биягы өзүнчө эле парк турбайбы? Жүр, администратор издеп келебиз. Ушунчалык чоң жер экен, достор. Мен билген эмесмин, өткөндө келип тартып кеткенде ушул жака чейин келет экен. Администраторлор качып кетти, өзү издеп жүрөбүз. Бул жагынан келгенде так, биягы мойка экен. Администратор кана? Алда эмне? Я, токтосоңуз. Эмне май? Я. Бул эмне май? Ичмай, ичмай. Каяка алып бардыңыздар? Холодильникке. А эмне мындай эле турду бул? Холодильникте турбай, эмне мындай эле турду дейм? Тураган алып чыктык эле. Анан турабайсыңарбы анда? Тураган турап атабыз. Булар жок кылбайсыңарбы я? Өткөндө эле айтпадым эле. Биякта деле этиңер турат буга дейм. Азыр бул чымындарды карагылачы, анын ичиндеги. Достор, ары көздөй көтөрүп кирип баратканда биз ар жактан келип калдык да. Азыр администратор табылчу азыр. Бияктабы администратор? Иә. Жүрсүң. Салам алейкум. Сиз админсизби? Жок, мен да ушул жерге кирдим эле, жок экен эч ким. Жок, ким болосуз сиз биякта? Клиент, клиент. Иә. Клиент. Клиент болсоңуз биякта эмне кылып атасыз? Администраторду издеп кирдим. Анан? Жок экен. Тетиги камера видеонаблюдениясы бар экен, туугандар. Тартып кой. А сиз биякта ээсизби? Иә. Иә. Хозяинсизби? Жок, жок. А эмне бул офисте отурган турбайсызбы? Хозяинсизби? Клиент. Эмне болуп клиентсиз? Иә. Убакытча кирген. Жок, офисте эмне кылып атасыңар? Администраторду издеп кирдим. Жок, жана бир карап өткөндө сиз отурбадыңыз беле компьютерде? Тетиги жерди ремонт кылбайсыңарбы, я байке? Канчанчы жолу келип атам мен? Үчүнчү жолу келип атам. Улай бересиңерби элде? Иә. Тартчы. Байке. Кана. Тиякта да качып жүрүшөт, бүт баары тең бул жактан. Тиякта качып атышат администраторлар. Бул деген, бул байке деген, скорее всего, ушул жердин хозяини да, тетиги офистин ичинде отургандан кийин. Жүрсөң азыр. Админ талашаш. Досум, байке, тиги администратор таап берип коюңузчу. Ичинде болчу эле, байке. Жүрүңүз, таап бериңизчи. Билбейм, мен жакын эле келдим да десеңиз, кечирим. Жок, каяктан табам мен админди? Ушундай экен, достор, ушул жерден баштап тетияка чейин экен ушул заведение Жаңы Дордой. Өткөндө мен сиздерге ичин көрсөткөн эмесмин. Ичи абдан сонун жасалгаланган, момундай кылып, жакшынакай. Андан кийин ашканасынын акыбалы ошол да. Ушул мен ишкерлерге таң калам да, акча түшүп аткандан кийин эң биринчи очередь ошол ашканаңарды оңдоп алгыла да. Могу жерде отурган бияктын хозяины офисте отурган. Жок. Ким ал? Ким ал? Ал ким? Билбейм, мен тааныбайм. Жок, силер биякта иштейсиңерби? Мен продукт алып келдим эле бияка. Жок, биякта могу офисте отурган байке немеби? Ким? Хозяинби? Хозяин жок азыр. Ким ал? Ким? Офисте отурган, могу компьютердин алдында отурган, камераларды карап отурган. Азыр шеф Ошто эмес азыр? Иә. Ошто эмес азыр. Жок, бул жерде, бул кабинетте отурган. Кабинет билесизби каякта экенин? Ооба. Ошол жерде Ал отурган. жерде ким отурганын көрбөдүм да. Болгулачы, айтпайсыңарбы? Кичине мындай байке, баягыда эле түшүндүрүп бердим эле го сизгечи, айланайын, эй байке, бул жерди мындай жасап алгылачы деп сиз мага убада бердиңиз, макул дедиңиз тууралуу. Азыр мына формасы сонун экен, таптаза. Анан ошого жараша бул жерди жасап албайсыңарбы? Ошо сиздин сөзүңүздөн кийин дагы Дагы канча жолу келишим керек? Дагы канча жолу келишим керек? Айтыңызчы. Сиз биякта иштеп атасыз, мен ошондо деле айткам, туурабы? Аны түшүнүп атам деп. Силер талап кылбайсыңарбы ушул жердин хозяиндарын? Талап кылып жасап алгыла дебедим белем. Алдан кайдыгер карай бересиңерби кечке эле? Дагы канча жолу келишим керек бияка? Саламатсыздарбы? Тартчы бул мойканы. Мойкасын кебетесин карагыла, досторум, баягы эле ойдон ичине кирсең мындайраак. Кийимим тийип кетсе жиркенип атам да менчи. Мойкасын кебетеси ушундай. Ылдый жактардан бери тигине бут кийими турат. Андан ары караңыздарчы бунун антисанитариясын вообще. Ушундай жерден анан идиш аяк жуулат да. Аркы бетин да тартып койт тиги жагына. Ушул ылдый жагы да, ушул мойканын мынакей. Бияк такыр эле жасалган эмес турбайбы. Бул жерден карачы. Да еще бул деген стройканы көрсөтүп аткан жокпуз, достор. Бул деген ашкананын ичи да. Ушул ашкананын ичи, мына ушул мойка тарт. Мусорный короче, там аткан мына жерде мусор бул жерчи. Мынакей, достор, биз Ош шаарындабыз. Ушул Жаңы Дор деген ушул чайканага, ушул кафеге биз деген 3-чү ирет келип аткан мезгилибиз ушул жерге. Анан биринчисинде өзүбүз келип көрсөтүп кеткенбиз элдерге. Андан кийин санэпидемстанция менен мына ушул жерден басып келип ичин көрсөткөнбүз, бүт баарын атайын. Анан мына 3-чү ирет келдим. Келгенде азыркы абалын көрдүңүздөр. Эми айтарга деле сөзүм жок азыр. Мындай чын эми капа болуп атам да, анткени бияктан санэпидемстанция деген айтканда таптаза кармайбыз, биз деген эмкиде келебиз, либо тазалайт, либо жабабыз деп айткан. Мурунку көрүүлөрдөн көрсөңүздөр болот ошону. Анан санэпидемстанциянын ишин кандай иш кылды экен, ошону келип сиздерге көрсөттүк. Ошол эле ойдон, достор, санэпидемстанцияга кайрылуум. Ош жергесиндеги өткөндө эле маек курганбыз, сиздер бизге макулдугуңузду берип ушуну тазалайбыз деп бизге убада бергенсиңер. Кана кылганыңар?